Допроса, как Фейсбукка бир пост бөлүшкөм, ошонун негизинде. Поделиться. Ошол баягы мен аны билбей эле бөлүшкөм да. Анан ал көрсө, баягы мындай тыюу салынган пост экен да. Мындай мен илимий макала деп ойлогом чындыгында. Жана видео эмеспи, сиз видеону репост кылган? Видео эмес, ушул пост экен, чыктым өзүмчү ошол. Ошол пост экстремистский деп дештиби? Ооба, чындыгында, бирок ошол арасында бар экен, мен аны тиги кийин билдим да. Канча саат камады? Ой, сиз бул да митингге келдиңизби? Эртең менен канчада алып кетти эле, бир сааттын арасында? Жок, кылмыш иши козголгон жок, эч кандай кылмыш иши козголгон жок. Күбө катары чакырдык, болду. Ошол менден алып кеткен китептерди экспертизага беришет. Ал жерде бир жана дагы башта айткандай, эч кандай бир корко турган нерсе жок. Анын жыйынтыгын колума беришет, болду. Анан ошол боюнча күтөт. Бул иш сиздин өзүңүздүн саясий көз карашыңызга мындай бир таасирин эттиби деп ойлойсуңарбы же кандай деп ойлойсуз? Жок, андай нерсени байкаганым жок, чынын айтайынчы. Мындай бир сиз, мисалы, постторуңарда тиги президент сындап жазат экенсиңер, анан тиги биздин шефти Ташиевди сындап жазат экенсиңер деген нерселер болгон жок эч кандайчы. Жакшынакандай мындай кичипейил мамиле кылышып эле, мындай бирге чейин келип: «Байке, мыйзам боюнча ушундай, күбө катары баягы көрсөтмө берип коюңуз», — дедим. Мен «Макул», — дедим, берип койдум. Ошол ушул эле болду.